Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Кара Балтадан сатыла турган үч баш токту көрсөтүп беребиз. Мына көрдүңүздөр, Кыргызстан боюнча бүт тарапта кар жаап, эми күн ачылып, моундай өтө сонун аба ырайы болуп атат. Эми бул Кара Балтадагы таксыр шеф бул партияда үч баш эки тиш токтуларды көрсөтүптүр. Болгондо дагы мына сочная токтулар, көрдүңүздөрбү? Темный мемный эмес, үчөө тең өтө сонун. Башта айтып коеюн, азыр бошоттур, могул жерге так бош жерде камап көрсөтөбүз үчөөнүн бош жүргөнүн. Үчөөбү бир сатылат, башында айтып коелу, мына ортодогу көзүңүздөргө илешип аткан эң күчтүүсү, мына жүнү щетка жүн. Бул плем карточкасы менен экен. Бонитровкадан өткөрүшүнүн кереги жок, быйыл өткөн экен. Класс экинчи класс болуп өтүптүр. Буюрса, мына көрдүңүздөр, Азыр аз көрсөтөм аны. Берки экөө кандай анда? Берки мына эки жүндүү светлый экен булар. Могу мына агыш. Мына Ооба. Аны өткүзүп атканда бул эки тиш бөлүнө экен, өтпөй калган экен. Экөө бир короодуку анда, э? Бир короодон алып келдиңиз, э? Бир короодуку, бир кочкордон бекен, кандай? Билбейт экен, бирок мына куйруктары окшойт да экөөнүн тең элечи. Анан ол козу тиш өтпөй калган экен да. Бул эми тиш жарган ошондо, э? Ооба, бул эми тиш жарган экен, өткөн экен да. Ошондо кандай? Бул так. Мына могу красная, кызылдык экен. Экинчи класс. Мына параметрлерин көрүңүздөр. 19 сентябрь. 19 сентябрда бул козу тиш болгон экен да анда, туурабы? Мына акпы? Бирок буга чип атып койгондар, туурабы? Мындан дагы? И андагы. Анын чиби билбейт экенбиз. Экөө бир короодон болсо, мында чиби болот. Ошол мезгилде хозяин ошондой деди, да? Муну өткөзүп атканда бул козу тиш болуп калган деди. Азыр кандай бул? Азыр эки тиш. Ошондо былтыр кеч туулган экен да, жайда пайда бир нерсе. Козулар да булар. Булар бирок бул 1,5 жылдык болгондо. 1 жаштан эми өткөн козулар булар. Айтайын дегеним, 2023 жазда же кышта туулганда уже төрт тиш болуп кетти эле. Жок, 2000 жазда, 23 жазда эмес, булар күзгө маалыраак туулуп калган да, баягы. Август, сентябрь бирдемекедечи. Ошон үчүн эки тиш. Ошондо болбосо могу эми эки тиш болуп өтүп калмак экен да. Болду. Кана көрүңүздөр, байкелер. Ушундай койлор бошотобуз. Азыр шеф бир четтен параметрлерин айтат, тиштерин да көрсөтөт, андан кийин бошотобуз. Баасыны тет жактан угасыздар. Кандай кылабыз, шеф, буларды? Баасын аягындабы же башында айтып кое беребизби? 150 000. Үчөө 150 000 сом. Бирок негедир кызыл кой кымбаттап кетти азыр, э? Негизи базарда деле. Азыр YouTube'ду көрүп аткан адамдардын баардыгы базарга келет. Кой кымбаттады. Жаңы жылдын астынан баардык товар кымбаттайт, байкелер. Аңкарап жүрөбүз. Мына баягы карточкасы бар. Карточкасы бар. Барбалабыз, тумшук, моюн узун. Булар кандай болсо дагы булар башка да. Куйруктары. Тиши. Тишини көрсөтүң. Тиши. Эки тиштен, төрт тиштерин эми жарат экен буюрса. Төрт тиштик. Анан кийин бул экөөнү кочкор кош эле жүргөн дейт, анан болушук сырын билбейм эсен. Бул төрт тиштебиз жара баштаптыр, шеф. Көрдүңүз да? Буюрса бул былтыркы жайкы экен, э? Жайкы, кыскасы бул да кеч туулган да. 2023 январь, февраль, мартта туулгандар, алар сентябрь, октябрда эле төрт тиш жарып бүткөн. Мына короздай болуп жүрсүн, караңыздарчы, кандай сонун экен, э, мына. Машалла. Карбоностору да жакшы экен. Базардан өлчөп алганда бою канча чыкты өзүңүздүн өлчөшүңүз боюнча? Ченебей эле алдыңызбы? Короз кой экен, а? Кел, кел бери. Айдайын бер. Кыскасы, мына бош жүргөнүн көрдүңүздөр, э? Мына кой ушул, кой, кыскасы. Хуш. Мына. Формасы сонун экен. Так, бул жана агыш. Бул деле баштары жакшы. Бул мында свет жакшы экен. Белоснежка кандай? Болду. Булар, мынаулар 85ке жетпесе керек бою, э? Жетпесе керек, мына жаңы эки чыккан. Болду, тиштери жаш экен. Коерго. Ошонун жанына коюп жүрө беребиз, а? Аргын бою узунураак окшойт мындан бир аз, бирок дальнейший барып мынау чоң болуп кетет окшойт, мына жанындагычы бою. Бул дагы жакшы экен, светлая. Үчөөнүн ичинен экөөсү күчтүү. Эми бул дагы темный эмес, жакшы эле. Кана? Деле томный эмес вообще. Бирок мыноодо курсактуу экен, а, плотность да. Десем, бул желин коюп калган. А? Бул желин сап. А, бооз бул. Наркы экөө кысыр бекен? Ал экөөнүн точносын билбейбиз. Бирок качкадан качып кала берет, билдирбейт. Бул жаңы эки тиш бирок. Болду, эки тиш. Бул эрте качкан экен да, бирок өзү салмактуу кой экен да, мындай жиликтери чоңураак экен, а? Жуан. Деле куйруктары бош. Короче, үчөө тең сиздики жаш экен, үчөөнүн тең цветтери жакшы, бойлору да өтө чакан эмес. Койгул боло турган койлор да, эжен. Карачы. Мына жерге айдаң эми. О, желин салкын. Бул январга туйт окшойт, а февралга жеткизбеши окшойт. Сентябрда качса, февралда туйт эле, анда августта качкан да. Бул эттүү кой болгон экен мурда элечи. Демек, эттүү кармаган жакшы тууганга чейин, бирок баарына эле эти жакшы экен. Койлор бир аз суусаптыр. Кыш баасы 150 000 болот, а? 150 000 десем. Ол экөө бирге жүрөт экен, могу кошулбайт экен. Бул башка, бул экөө башка экен. Мына экөөнүн жүндөрү дагы күздө бир алынган билинип турат. Мына экөөнүкүчү арты бир аз эртерээк жайда эле алып салган экинчи жүндү. Бастапкыдан.